Бүткүл ааламды жараткан Аллах Субхана Таалага чексиз мактоолор болсун. Акыркы сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга Аллахтын салаваттары болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Жалпы угармандар, сиздерге Аллахтын саламы жана тынчтыгы жана берекеси болсун. Кимдин апасы, аялы, эжеси же карындашы болсо, көңүл коюп угуңуздар. Буну жеткирүүгө аракет кылыңыздар. Урматтуу апалар, эжелер, карындаштар, көңүл коюп угуңуздар. Күйөөсүнө тамак берсе, 12 жылдык нафил ибадаттын сообу берилет. Күйөөсүнө баш ийсе, ыраазы кылса, 5 мал намазын окуса, бейиштин 8 эшигинен каалаганынан кирүүгө уруксат берилет. Айттырбай массаж кылса, күйөөсүн 1 килограмм алтынды садака кылгандын сообу берилет. Айттырып кылса, 1 килограмм күмүштү садака кылгандын сообу берилет. Күйөөсүн ыраазы кылып дүйнөдөн өтсө, бейиш важип болот. Кош бойлуу аялдын 2 ракат намазы жөнөкөй аялдын 80 ракат намазынан жакшыраак. Төрөсө ар бир ооруган кан тамыры үчүн Аллах Таала бир ажылыктын сообун берет. Күйөөсү чарчап келгенин көрүп, жакшылап тосуп алса, жарым жихаттын сообу берилет. Түнкүсүн баланын ыйлаганы себебинен уктай албаса, 20 кулду бошоткондун сообу берилет. Күйөөсүн мээрим көзү менен караса, Аллах Таала ал аялга рахмат мээрими менен назар салат. Оорулуу баланын себебинен уктай албаса, баардык күнөөлөрү кечирилет жана 12 жыл ибадат кылгандын сообу берилет. Бала төрөсө, ошол аялдын амал китебине Аллах Таала 70 жылдык намаздын сообун жаздырат. Баласына өзү сүт ичирсе, 1 жылдык намаз жана орозонун сообу берилет. Пайгамбарыбыз ага Аллахтын салаваттары болсун айткан: бул дүйнөдө кимде 4 нерсе болсо, бул дүйнө жана акыреттин жакшылыгын тапты. Зикир кылуучу тил, шүгүр кылуучу жүрөк, кыйынчылыкты көтөрүүчү дене, күйөөсүн сыйлаган жана анын мал мүлкүн сактоочу аял. Эгерде аял үйүндөгү ар бир ишти бисмилланы айтып баштаса, үйүндөгү бардык нерселер ал үчүн дуба жана истигфар, кечирим сурашат. Ошондой эле ичип жеген нерселеринде береке болот. Эгерде аялда динге кызыгуу, сооп иштерге кызыгуу пайда болсо, келечектеги балдарына да таасири этет. Аял киши жакшы жүрсө, балдары да түз жүрөт. Анткени тарбия берүүдө көп убакыт энеге тиешелүү. Сөзүмдү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламдын хадиси менен аяктаймын. Жараткан Кудайдан корккула, 5 убак намазыңарды окугула. Бүткүл ааламды жараткан Аллах Субхана Таалага чексиз мактоолор болсун. Акыркы сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга Аллахтын салаваттары болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Жалпы угармандар, сиздерге Аллахтын саламы жана тынчтыгы жана берекеси болсун.